Эң атактуу кыргыздын балбарынын бири Дөңбаев Жеңиш Бекбоевич биздин залда. Дөңбаев Жеңиш Бекбоевич. Турманбек Эмир Айбекулу Айдин даярдасы. Давай, давай, ред, давай. Бул агайларыбыз ушундай күрөшкөндөр чемпионатта келип, ушул чемпионаттын көркүн ачып отурасыздар. Дайыма бар болуңуздар. Бар болуңуздар агайлар. Жаркырап жайнап жүрөбүздөр. Көркүн ачып күрөштүн чемпионатына. Кыргыз элинде атактуу болгондор, алт болгондор өтө көп болгон. Алардын арасында Каба уулу Кожомкул жана дагы көптөгөн кыргыздын балбаны, дүйнө чемпиону. Пальцы.
дайындалып турган 325 салмактык балуандар эми кийин кәсипкер Болотбеков Автандиев. Я не считаю, что он маленький.